Саламатсыздарбы, эфирде кабарлар маалымат программасы алгач күндүн негизги темалары менен таанышып алыңыздар. Бүгүн Ош шаарындагы уруксат берилбеген жерлерде коондарды саткандарга карата рейд жүргүзүлдү. Ош шаарындагы космонавттар эс алуу багын оңдоп түзөө иштери башталды. Негизинен 4,5 миллион сом акча бөлдүрдүк проект жазып. Баткен облусунун Керевшин аймагындагы тоо кыркаларында альпинизм боюнча Орусиянын биринчилиги өткөрүлүп жатат. Ал эми экинчиси канча убакытта басып өткөнү менен аныкталат. Бүгүн Ош шаарындагы уруксат берилбеген жерлерде дарбыз коон саткандарга карата рейд жүргүзүлдү. Мэриянын тапшырмасы менен 12 августтан 16 августка чейин мындай иштер тынымсыз өткөрүлүп турмакчы. Негизинен рейдтин жүрүшүндө мөмө жемиштердин сапаты, ашыкча кошулмасы текшерилди. Мындан сырткары кээ бир мыйзамсыз жерлерде дарбыз коон сатып жаткан ишкерлерге башка жайдан жер караштырылып берилди. Кана апаң, ал деп бул жерге эчтекиңиздин местана туруп жаш кеңири. Ушул жерге койсоңор. Алгач Ош шаардык ветеринардык жана фитосанитардык инспекциясынын кызматкерлери жолдун жээгине чейин чыгып, коон дарбы сатып жаткандарга күндүн ысыгы 30 градустан ашып жатканына карабастан эч кандай күндөн коргоочу тосмолору жок сатылышы туура эмес экендигин эскертишти. Жол кайгуу кызматкерлери, ветеринар фитосанитардык инспекция, тазалык, анан кварталдык комитеттердин төрагалары менен чогуу жүрүп атабыз. Негизги биздин максатыбыз ушул жолдогу сатылып аткандарды жолдон алып тартипке келтирүү. Кулатов кичи районундагы сатуучулар жеке адамдарга таандык бул жерде аренда акысын төлөп мөмө жемиш сатып иштешет. Бирок чыккан акыр чикир үчүн эч кандай акча төлөбөгөнүн айткан Ош тазалык ишканасынын кызматкерлери дагы бир жолу акча төлөөнү талап кылганда сатуучулар менен кызматкерлер ортосунда чыр чыкты. Жок, күрүчү кимен келет? Трактор күнү жүрүп турса, күрүчү жыйнап келет. Алтын иштеп келет. Сатуучулар Кулатов кече районундагы Гапар Айтиев менен Осмонов көчөлөрүнүн кесилишиндеги жолдун жээгинде көп жайгашкан. Рейдти жүргүзүп жаткандар буга чейинде аларга эскертүүлөрдү беришкен. Жол жээгинен 2-3 метр алыс жайгашуусу керек экендиги айтылган, бирок эч кандай жылыш болбогон. Машина менен турушат, ал жерде знак жок экен. Биринчиден знак жок. Анан машинада биз ошо торговля кылгандарды жаптырып, ал эскертип, түшүндүрүп айттык. Биз выгрузка кылып азыр түшүрүп атабыз жүктөрүбүздү. Жүктөрдү түшүргөндөн кайра алып машина алып чыгып коебуз, жол четине коебуз дейт. Кээ бирлери коон дарбызды күндүн түз тийген жерине эле сатышууда. Ошол эле райондун Осмонов көчөсүнүн жээги да дарбыз коонго толгон. Сатармандардын көбү күн жок жерге сатууга аракет кылышып, тосуп койгондору да бар. Рейдтин жүрүшүндө ошондой эле дарбыздын курамындагы нитраттын аздыгы, көптүгү да текшерилди. Биз келген дарбызды мына бир партияны бир портер келип түштү. Биз ушундо аппарат нитраттын жардамы менен текшеребиз. Азыр мына арбузга койдук. Арбуздук 60 болуш керек. Биз азыр 60 дарбызын көрөбүз. Нитрат түбүнө топтолгон үчүн дарбыз ушул инструкциясында ушу түбүндө сайылып текшерилет. Мынакей 60-тыкы нитрат 60 болуш керек. Бул дарбыз норма. Биз ушунун негизинде, аппараттын негизинде гана уруксат беребиз. Нурзат Токоева үч баласын дарбыз коон сатып багарын айтат. Алда жолдун жээгинде соодасын жүргүзүп келген. Бүгүн Ош мамлекеттик ветеринардык жана фитосанитардык инспекциясынын кызматкерлери анын башка ыңгайлуу жайга өтүшүнө шарт түзүп берди. Бир айдан бери мына дарбыз сатып аткам, бирок мыйзамсыз түрдө сатып аткан экен. Мосун үстүндө сатып атканбыз, эми азыр мына жерден места кылып беришти. Лабораториянын жардамы менен мына жерден места таап беришти, эми ошол жерде сатабыз буюрса. Дарыздарды ушул жерге алып келип түшүрүп алабыз. Ош шаарынын кире беришинде жайгашкан Монуев көчөсүнүн жээгиндеги сатуучуларга мындай эскертүүлөр берилгенине байланыштуу баары жолдон алып коюшкан. Ошондой эле бардык сатуу талаптарына жооп берет. Бул жерге бундан 3 күн мурун вице мэрибиз өзү кошо келип, ошол киши өз көзү менен көрүп кеткен. Ошол кишинин айтуусу боюнча жолдон 4 метр 5 метр бир жака кирип үстүлөрүн жаап баардык мыйзамга ылайык иштер жүргүзүлдү эле бул жердеги адамдар аткарып атышат. Жакшы, эч кандай эме жок, баары жана өзүңүздөр көрүп турасыздар үстүлөрү жабылды, өздөрүнүн мыйзамын кармап атышат.
Күндүн катуу ысыгында көп турган дарбыз коон жеп уулангандар акыркы кезде көп болгондуктан анын тазалыгын талаптарын текшерүү иштери эми 16-августка чейин улана бермекчи. Эскерте кетсек, буга чейин да мындай рейдтер жүргүзүлгөн. Анын негизинде курамында ашыкча нитраты бар болгон 1 тонна 700 кг дарбыз жок кылынган. Альбина Жолоева, Азам Бузриков, Ынтымак. Орусия Кыргызстанга 500 миллион доллар бөлөт. Бул каражат республиканын бажы бирлигине кирүүсүнө жана экономикалык жактан өсүшүнө жумшалууга тийиш. Мындай макулдашууга президент Алмазбек Атамбаев жана Владимир Путин 11 августта Сочидеги жолугушууда жетишкенин Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров Итартас маалымат агенттигине билдирди. Кыргызстан президенти Алмазбек Атамбаев президент Путин менен жолугушууда Кыргызстан 2015 жылга карай бажы бирлигине жана Евразия экономикалык биримдигине кирүү үчүн аракеттенип жатканын белгилеген. Президент ошондой эле Камбарата жана Жогорку Нарын каскатында гестерди курууну да сүйлөшкөн. Курулуштарды тездетүү үчүн жаңы тапшырмалар берилди. Кыргыз Республикасынын Жалал-Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жусупжан Жээнбеков ээлеген кызмат ордунан четтетилди. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирди. Тиешелүү буйрукка премьер-министр Жомарт Оторбаев кол койду. Эсептөө палатасынын объективдүү ишин камсыздоо, Ош жана Жалал-Абад шаарларын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча мурдагы мамлекеттик дирекциянын ишин текшерүүнүн жүрүшүнө кызыктар, мамлекеттик кызмат адамдарынын таасирине жол бербөө максатында буйрук кылынды. Ош шаарындагы космонавтар эс алуу багын оңдоп түзөө иштери башталды. Анын алкагында аталган эс алуу багынын бүт айланасы тосулмакчы. Ал иштер октябрь айына чейин бүткөрүлүү болжолдонгон. Бирок айрым шаар тургундары эс алуу багынын айланасын тосулушуна каршы экендигин айтып чыгышты. Алардын айтымында бул менен парк жеке менчикке өтүп кетүүсү ыктымал. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Учурда космонавтар эс алуу багында курулуш иштери башталды. Оңдоо түзөө жаңы шаар курулушу жоопкерчилиги чектелген ишканасына жүктөлгөн. Ал шаардык мэриянын ишмерчеминин негизинде аткарылууда. Анын алкагында аталган эс алуу багын жашылдандыруу, жарыктарды орнотуу, атайын адамдар басуучу жолго 2,5 квадрат метр брусчаткаларды басуу жана анын айланасын тосуу сыяктуу иштер аткарылмакчы. Шаардык бюджеттен акча бөлүнгөнүн билесиздер, шаардык бюджет өзү эсептелүү, бир топ маселелер бар. Ушул багытта биз программа ар кандай проектлер жазып түрдүү багытта иш алып барганбыз. Мына ушул иш аракеттердин негизинде быйылкы жылы ушул арыз аркылуу биз ал жерге негизинен 4,5 миллион сом акча бөлдүрдүк проект жазып. Бүгүнкү күндө акча бардыгы толук бөлүнгөн, акча келип түшкөн. Мындан сырткары балдар ойноочу атайын аянтчаны орнотуу да каралган. Оңдоо түзөө иштери ушул жылдын октябрь айына чейин бүткөрүү пландалган. Шаар тургундары болсо аталган эс алуу бак оңдоо түзөөгө муктаж эле дейт. Баштарак да кылып, гүлдү кылып койсо бул жерде жакшы көрүнөт эле, бирок шаарды ача турган нерсе да. Мына эми Кудай кааласа ушул жагын эле ремонту жакшы эле болуп атат. Тозуп коюп, парк кылып койсо, эс алып чыгып койсо. Элдер көп келип отурат, жаштар келет, чоңдор келет, картаңдар келет. Ушул эле учурда каршылары да жок эмес. Айрым шаар тургундары космонавтар эс алуу багынын айланасынын тосулуп чыгышына макул эмес. Алардын катарына Улкан Маматова кирет. Анын айтымында бул иштер жөн жайынан жүрбөй жатат. Ал менен бирөөнүн менчигине өтүп кетиши ыктымал дейт ал. Бар го азыр мына көп эле жерлерде кичине эле бир жер болсо тосуп алып эле анан кийин мынчадан же блядь кулуп кылышы мүмкүн. Же болбосо бир кечки дискотекага окшогон бирдемелерди кылып эле анан платный кылып коет болду. Анан бизге окшогондо дагы тегеренип өткөнгө туура келип калат балам. Космонавтар эс алуу багы шаардык муниципалдык менчигине караштуу. Андан улам эч кандай кооптонууга негиз жок дешет шаар бийлиги. Эми бүгүн бир курулуш баштаса эле албетте бир шаарда кээ бир мыйзамсыз курулуштар менен эл чочуп калды. Курулуш баштаса эле бул бирөөнүн менчигине өттү, эртең андай болот, мындай болот дейбиз. Жок, андай болбойт. Мен ачык эле айтайын. Вице мэр катары официалдык түрдө айтам, биздин жарандар жөн эле кирип эс алып кетчү парк болот. Эч кандай соода түйүнгө же бирөөгө берип андай келишимибиз жок. Оңдоо түзөө иштеринин жалпы сметалык баасы 4,5 миллион сомго пландалган. Каражаттын 30% шаардык бюджеттин эсебинен бөлүнгөн. Назгүл Ахонова, Нурсултан Абдыкерим уулу, Ынтымак. Бүгүн Ошто өмүрүнүн басымдуу бөлүгүн билим берүү тармагына арнаган педагог Чекир Базаровду эскерүү иш чарасы болуп өттү. Иш чарага Чекир агайдын жакындары, саналаштары жана кесиптештери катышып, анын басып өткөн жолу, кызматына болгон дилгирлиги, билим берүү тармагы үчүн кошкон салымы, жасаган эмгектери жөнүндө эскеришти.
Чекир Базаров 1914 жылы Төлөйкөн айылында туулган. Оштогу педагогикалык техникумун аяктап, педагог кесибине ээ болгон. Алгачкы эмгек чыйырын Озгур мектебинде мугалим болуп иштөөдөн баштаган. Кийин фабрикалык завод ишканасынын башчысы, Лейлек райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы, Лелин жолу гезинин редактору, Ош обкомунун уюштуруу бөлүмүнүн башчысы, облустук лид башчысы болуп иштеген. Көзөтүрүү болгондо быйыл 100 жашка чыкмак. Дайыма өзүнүн ишин улантууда жакшы иштеп, жакшы көз караштуу болуп, коммунист болгон. Дайыма алдыңгы саптарда жүргөн, көп өзүнүн маселеттерин, көп өзүнүн өткөн кеткен, башынан өткөн кыйынчылыктарды айтып, жакшылыкка үгүттөп жүргөн киши болгон. Саламатсыздарбы, азаттыктын аймактык жаңылыктар менен студияда мен Рахат Кеңешова. Ооганстандын борбору Кабул шаарында террордук чабуулдан 4 адам каза таап, 35 жараат алды. Ичине жардыргыч зат коюлган уна НАТО аскерлеринин автоколоннасы өтүп бараткан учурда жарылган. Окуя Ооган парламентинин имаратынын жанында болгону, мерт кеткендердин баары Ооган жарандары экени кабарланууда. Чабуул үчүн бийлик талиптерди айыптады. Ал эми Талибандын өкүлү Забиулла Мужахид окуяга тиешеси жоктугун, бул тууралуу жаңылыктардан укканын билдирди. Кытайдын Шыңжаң автоном районунда террорчу деп шектелген 18 адам полициянын колуна түшүрүлгөнүн расмий бийлик кабарлады. Алар 28 июлда Шыңжаңдын түштүгүндөгү айрым шаарларда жергиликтүү бийлик жана полиция отурган имараттарга кол салган деп айыпталууда. Анда жай тургундардан 37 киши наут болуп, 13 жараат алган. Бийлик 59 террорчу өлтүрүлүп, 200-дөн ашууну колго түшүрүлгөнүн кабарлаган. Кытай бийлиги Шыңжаң Уйгур автоном районунда Чыгыш Түркстан деген террордук уюм бар, ал Аль-Каида менен байланышта деп шектенип келет. Тажикстандын күч кызматтары өткөн аптада жоголгон 5 жашар кызды издеп атышат. Асия өткөн жума күнү Душанбе шаарындагы көп кабат үйлөрдүн биринин короосунда ойноп жүргөн жеринен табылбай калган. Милиция коңшу имараттардагы видео көзөмөл камералары тартып алган жазууларды териштирип атат. Дал ошол короодо ойноп жүрүп, былтыр март айында Малика жана Сабина аттуу эки кичинекей кыз жоголгон. Алардын дайыны али күнчө белгисиз. Алматыда жарандык активисттер жана экологтор көк жайлоо паркындагы курулуш иштерге каршы флешмоб уюштурду. Ага чыгармачыл жана илимий интеллигенция өкүлдөрү да катышты. Акциянын максаты парктын ичиндеги мыйзамсыз курулуштарга жана көк жайлоо капчыгайындагы уникалдуу экологиялык системаны бузууга жол бербөө. Алматы бийлиги бул жерге заманбап лыжа базасын курууну көздөп жатат. 1 сентябрь жаңы окуу жылынын башталарына 3 апта калды. Түркмөнстандын борбору Ашхабад шаарында ачылган мектеп жарманкесинде соода азырынча солгун. Себеби жергиликтүү тургундардын айтымында айлык маяна айдын аягында гана берилет, андыктан китеп, дептер сатып алганга азырынча акча жетишсиз. Улуттук стилдеги мектеп формасынын баасы 300 манат, башкача айтканда 100 доллар. Орточо айлык акы Түркмөнстанда 300 доллардан ашпайт. Ар бир үйлөдө мектепке барган 3-4 бала бар. Азаттыктын аймактык жаңылыктар менен сиздер Азаттык Чекит KG сайтыбыздан дагы кеңири таанышсаңыздар болот. Бул күндөрү Баткен облусунун Керевшин аймагындагы тоо кыркаларында альпинизм боюнча Орусиянын биринчилиги өткөрүлүп жатат. Мелдешке 100 жакын альпинист катышууда. Тоо спортунун ышкооздорун аймакка жеткирүү, тейлөө түйшүгүн Аксай жана Баткен Трейверлер сервис агенттиктери мойнуна алган. 14 күнгө созулган мелдеш тоолуу аймактарда күндүн катаалдыгына карабай кызуу өтүдө. Альпиниаданын жүрүшү менен кабарчыбыз таанышып кайткан. Орусиянын Краснояр шаарынын тургуну Александр Баткен облусунун Керевшин аймагына алгачкы жолу келди. Альпинизм боюнча Орусиянын биринчилигине катышуу үчүн атайын даярдангандыгын айтат. Мелдештин жобосу боюнча чучу кулак кармап, алгачкылардан болуп өз багыты боюнча жөнөдү. Встречает очень тепло, всем большое. Бизди аябай жылуу тосуп алышты. Өз үйүңө келгенде эле болосуң. Баарына рахмат. Биз азыр Одесса пигинин астынан көтөрүлүп жатабыз. Ал жерде татаалык категориядагы маршруттар бар. Ошол аркылуу пикке чыгууну көздөп жатабыз. Баткен облусунун Керевшин аймагында алгачкы альпиниада 1988 жылы өткөрүлгөн. Бул жолку мелдешке Орусиянын аймагынан 19 команда катышууда. Алардын баары тоо шартын жакшы билген, мыкты даярданган спортчулар. Мелдештин жүрүшүн 30 жакын калыс көзөмөлдөп жеңүүчүлөрүн аныктайт. У нас есть методика определения победителей. Бизде жеңүүчүнү аныктоо методикасы бар. Мындан сырткары атайын формула бар. Анын жардамында жыйынтыкты эсептейбиз. Ага маршруттардын рейтинги татаалдыгы кирет. Ал эми экинчиси канча убакытта басып өткөнү менен аныкталат. Мындай ким тезирээк чыкса, ага кошумча балдар берилет. Жалпы 2 жумада 2 жолу пикке чыгыш керек. Получает дополнительные баллы. И вот за 2 недели нужно совершить 2 восхождения. Керевшин аймагындагы 40 тоолор, чокулар альпинизм үчүн эң ыңгайлуу.
Альпиниаданын катышуучулары Орусиянын аймагында мындай тоолор жок экендигин айтышты. Андыктан орусиялык альпинисттер өздөрүндө жасалма кыркаларда машыгышат. Это одно вот из самых красивых мест, в которых я бывал. Бул мен болгон эң кооз жайлардын бири. Карапшинде мен 6 жолу болгом. Акыркы жолу мындан 20 жыл мурда, бирок ага чейин жыл сайын эле барчумун. Альпинизм боюнча алганда кооз жана перспективалуу район, жакшы ашуулар, кызыктуу маршруттар бар экен. То есть очень хорошие стены, очень хорошие маршруты. Баткен шаарынан Керевшин аймагына чейин 130 чакырымга жакын аралык. Анын ичинен 53 чакырымга жакынын татаал чыйыр жол менен жөө басуу керек. Баткен облусунда тоо туризмин өнүктүрсө болот, бирок келген туристтердин коопсуздугу көңүл жылытардык эмес. Ну, Баткенде туризм эмне бул альпинизм менен элестете алабыз. Жылда болгон бүткөнү 2 ай ичи, июль, августта 50-60-100 альпинист келет. Алар баары ошол Каравшинге барып же Лейлектин ак сууна барып тоого чыгышып кайра кетишет. Коомсуздук боюнча эч ким гарантия бере албай атат. Азыр эле көрдүңүздөр, бир топ турист ушул жерде жатат. Мурда мурда да 14-15 турист келип ушул жерде жатып 2-3 күн, андан кийин биз аларды эшек менен жеткирдик. Мындайча айтканда бизде жеткирүү проблемасы өтө куруштурат. Азырынча мелдеш жыйынтыктала элек, бирок алдыга чыккан 3 команда бар. Келерки мелдеш күз айларында Кырым тоолорунда өтөт. Анда Кыргызстандын альпинисттер тоодо катышуусу күтүлөт. Медер Ниязалиев, Рысбек Мазайыт уулу, Ынтымак, Баткен облусу. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз жыйынтыкталат. Ал эми сиздерди эртеңки күнгө алынган аба ырайы күтөт. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар. Саламатсыздарбы, аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Кыргыз гидрометтин билдирүүсү боюнча эртең 13 августта республикабыздын аймагында жаан чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрди түзөт. Абанын температурасы түнкүсүн Баткен облусунда 16-21, ал эми күндүз 32-37 градус жылуу болот. Ош облусунда түнкүсүн 19-24, ал эми күндүз 34-39 градус жылуу болушу күтүлүүдө. Жалал Абадта түнкүсүн 19-24, ал эми күндүз 34-39 градус жылуу болушу күтүлүүдө. Нарын облусунда түнкүсүн 10-15 градус, ал эми күндүз 29-34 градус жылуу болот. Талас өрөөнүндө түнкүсүн 10-15 градус, ал эми күндүз 29-34 градус жылуу болушу күтүлүүдө. Ысык көлдө түнкүсүн 13-18 градус, ал эми күндүз 26-31 градус жылуу болот. Чүй облусунда түнкүсүн 17-22 градус, ал эми күндүз 32-37 градус жылуу болот. Борбор калалы Бишкекте эртең 13 августта дээрлик жаан чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрди түзөт. Абанын температурасы түнкүсүн 19-21 градус, ал эми күндүз 34-36 градус жылуу болот. Ал эми эртең 13 августта Ош шаарында жаан чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрди түзөт. Абанын температурасы түнкүсүн 22-24 градус, ал эми күндүз 36-38 градус жылуу болот. Сиздер 13 августка болгон аба ырайы менен тааныштыңыздар. Аны менен мен Айнагүл Камчыбай кызы тааныштырдым. Ушул жана башка маалыматты www.ntmak.kg сайтынан ала аласыздар. Мен сиздер менен коштошом, амандыкта жүз көрүшөлү.